Мен Талас облусу Талас шаарынан келдим. Өзүм Талас райондук шаардык билим берүү бөлүмүндө методикалык кабинеттин башчысы болуп иштейм. Аты жөнүм Байгараева Элизат Сатыбалдыевна. Алгач эле ошо 2017 жылы аялдар демократиялык тармагы коомдук бирикмеси менен ошол Бишкек шаарына келип эң алгач тренингке катышканбыз. Анан ошол жерден лидерликке үндөө багытында бизге тренерлер өтүлгөн, сабактар өтүлгөн. Мына ошондон баштап биз ошо коомдук иш-чараларга активдүү катышууга умтула баштадык. Ошол тармак менен бир катар иш-чараларды өткөрдүк. Андан сырткары мынакей азыркы учурда өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле жаштар арасында 35 жашка чейинки жаштар арасында лидерлерди топтоо багытында 7 дубандан келген азыр жаштар лидерлик сапатын өнүктүрүү багытында тренингтерден өтүшүүдө. Азыр бизде эң актуалдуу көйгөйлүү маселелердин бири ошо коомдо дагы ушу аял затынын зордук зомбулукка кабылышы. Мына ошол багытта биз кантип жардам берсек болот, аял затын кантип коомчулуктан зордук зомбулуктан коргоп лидерлик сапатын өнүктүрүп аял заты эч кимге мындай көз карандысыз өзүн өнүктүрүүсүндө кантип иш алып барса болот, мына ушул багытта көптөгөн билимдерди алып жана ошол тажрыйба менен кайра барып жеринде жайылтам деген максатта келдим.